То есть бул эмне деген маселе? Бул деген баардык мамлекет кызматкерлер тынбай иштешибиз керек. Мамлекет кызматка келдиңби, иште. Мамлекет кызматка келдиңби, ошол элдин жакшынакай ак батасын алыш керек. Анан мамлекеттик кызматка келип, мурдагыдай мамлекет кызматка азыр байыш үчүн же болбосо өзүнүн бир кадыр баркын көтөрүш үчүн келбейт. Кадыр баркты эл көтөрүш керек. Ошондуктан бул жерде биздин арабызда турган баардык мамлекет кызматкерлерге дагы бир жолу тапшырма иретинде айтып өтөмүн: кылган жумушуңардын баардыгында элдин ыраазычылыгы болуш керек. Бул эң негизинен укук коргоо органдары, прокуратура органдары, сот органдары, коопсуздук органдары элдин түздөн түз тилегин аткармайынча же элдин түздөн түз ошол суроо талаптарына жооп бермейинче ишиңерге мындай жакшы баа берилбейт.